Бирок сиз дебаттан коркпойсуз да? Мен дебаттын адамымын. Мен мисалы бир болсо, эки болсо деле чыга бермекмин да. Жок, эми сиз коем, ошо бир болсо, эки болсо чыга бересиз. А бирок биз азыр Жогорку Кеңештин депутаттыгына кетип атабыз да. Ошон үчүн бул маселени биз масштабтуу карашыбыз керек, мамлекеттин деңгээлинде, округдун деңгээлинде. Анда биз мындай кылбайлыбы: токтогулга борборун уюштуруп туруп, төртөөңүздөрдү чакырайлы, калганына чакыруу берели. Эми келсе келди, келбесе жок. Жок. Коркоктор келбей эле койсун. Жок, толук келиш керек. Букубарлар келсин. Толук келиш керек. Мисалы, агай, Кыйналбайт экенбиз, ага келбейбиз деп. Баягы мисалы, таза адам өзү эле келип берет деп мен эсептейм да. Номер тапкан. Ошол адамдардын ар биринен менден алдыңыздар, менин оюмду мен айттым, калгандан алдым. Биз Болду, төрт болду, ойду жыйып болду. дагы келип бергенге аракет кылыңыз, агай, э. Болду. Төртөөнө Ийгилик. келбейм мен, ачык эле айттым. Ийгилик, рахмат. Мына дебат маселеси, дебат системада ушундай талапкерлерди элдин астына алып чыксак, кандай дейсиз? Сонун. Программаларды айтып, баалуулуктарды айтып. Дебаттын Сиз эми Америкадан келдиңиз, эми баалуулуктарды жакшы дебаттын билесиз. Табияты ошондой да, баардыгы чыгыш керек. Эгер ошого макул болсоңуздар, эгерде эркек киши чыксын десеңиздер, эженин атынан мен чыгып берейин, анткени мен ыйгарым укуктуу өкүлү болом. Жок, Эгерде дебатка эженин өзүн чыктым десеңиздер, дебатка мен кандидаттардын өзүнүн чыгышын каалайм. Кандидаттардын. Анткени ал ошол кандидаттар айтат да программасын. Болду, анда ушуну. Кандидат ишке ашырат да ошону, программаны. Токтогулуктарды бир жерге Команда уюштурсак. жанында иштейт. Болду, жарайт, ошондой кылайлы анда. Ошон үчүн кандидаттар өздөрү чыксын дебатка. Сонун сунуш. Анда бир күндү белгилесек болобу? График түзүп коюп бар экен. Жок, ал жана биз Убакытты биз бөлүп коюп. элдик дебат кылып, мындай өзүбүздүн округда элечи. Анткени мынакей сиз, Кундузбек Кошалиевич, анан кийин Турдукан Абдыкарыевна, анан Токтогулдан дагы ким, Жеңишгүл айым чыгып атат, ушу төртөөңүз. Түзө бериңиздер, мен даярмын. Анда ошону уюштурайлы анда биз, уруксат берсеңиз. Түзө бериңиздер. Э? Өзүңүздөр. Болду, анда сизге байланышып турабыз анда. Ийгилик анда сиздерге. Ошого баары келе алса, жакшы. Ооба, эми баары түзө эфир онлайн жакшы да. Келип берсе да жакшы болмок да. Жок, булар мындай деп атат, булар жанагы башка дебатты айтып атат, өзүнчө түзөбүз деп. Мамлекеттик эмес. Мамлекеттик ал уже убактыларын белгилеп, уже коюп коюптур. Негизи Бир эле саат болот да мамлекеттикче. Бир эле жерден чыкканда, мына Кыргызстандан менен эжеке бир жерден чыгып атат. Болот деле ошол жерден, бирок болгон айымдар бөлөк. Наоборот, жакшы да, бири бирин колдоп. Элди бир чогултуп эле ачык дебат кылып коюш керек. Силер мындай кылышыңар керек, жигиттер: силер эгер баардык 12 кандидатты чогулта алсаңар, дебат болот. 12 мүмкүн эмес ал. Чогулта албасаңар, дебат болбойт анда. Анда жөн эле бир бөлүгү болуп калат да. Давайте 12 чогултсак. Аракет кылайлы, аракет. Эгер 12 чогулса, мен макулмун. А эгер төрткөчү, төрткө? Төртөө чогулуп калса, туугандар. Төрткө деле эми биздин чөлкөмгө бар. Эми биз деле элдин Мындай кылалы да, туугандар, биз мындай реалдуу карайлы, туурабы? Бул округда бир топ район кирет, туурабы? Бир топ шаарлар кирет. Биз округду бир карашыбыз керек да. А төртөө чогулуп алса, анда бул жак туура эмес болуп калат. Азыр округдун номери эле бар, округдун аты жок мурдагыдай, туура түшүнөлү. Ошон үчүн биз мындай масштабтуу карайлы, туугандар, бул нерсеничи. Анда биз аракет кылайлы, анда 12ни чакырса, келет экенбиз да. 12 келсе, келет. 12 келсе. А 12, биз кээ бирөөлөр менен сүйлөшкөн учурлар болуп, төртөө келсек келебиз дегендер болот. Жок, мындай да, туугандар, төртөө болгондо биз мындай бөлүнүп жарылып калабыз. Туугандар, биз округду бирдей карашыбыз керек. Округтан чыккан депутат округдун ар бир жаранына бирдей мамиле кылыш керек, ар бир аймагына бирдей мамиле кылыш керек. Болду, анда биз 12син чакырган аракет кылабыз, байланышта. 12си келсе, мен келем. Рахмат. Ийгилик, макул. Дебат болсо, эми жакшы суроолор берет элек эми. Ооба.